Кыргыз Түркман университетинин кесиптик жогорку мектебинде курулуш программасы боюнча имарат, курулмаларды куруу, аларды техникалык тейлөө адистиги жаатында техникалык орто билимдүү кадрлар даярдалат. Бул адистикке 11-классты аяктаган улан кыздар бюджеттик негизде кабыл алынат. Кесиптик жогорку мектепте билим алуу үчүн баардык шарттар түзүлгөн. Окуу аудиториялары кенен, таза, жарык, эмеректери жаңы, алардын баары компьютер, видеопроекторлор менен жабдылган. Алыстан келген студенттер жатакана менен камсыз болушат. Жакшы окуган студенттерге стипендия төлөнүп берилет. Университеттин аймагында студенттер үчүн атайын спорттук аянтчалар, ден соолук борбору, китепканалар, ашканалар иштешет. Студенттердин татыктуу билим алуусу үчүн замандын талабына жараша заманбап окуу куралдары, китептер, мугалимдер тарабынан иштелип чыккан усулдук көрсөтмөлөр, лабораториялык жабдуулар менен камсыздалган. Курулуш материалдарынын касиеттерин жакшылап өздөштүрүү үчүн атайын уюштурулган лабораторияда өнүккөн чет өлкөлөрдө колдонулучу эң заманбап жабдуулар, алеттер, аспаптар колдонулат. Алар менен иш алып барууда заманбап программаларды колдонуп, компьютерге туташтырып иштесе да болот. Имарат, курулмаларды куруу, долбоорлоо үчүн окуу жайыбызда эң алдыңкы электрондук программалардын түрлөрү окутулат. Студенттер курулуш чиймелерин компьютерде аткарууну өздөштүрүп чыгышат. Болочок адистер жалаң эле теориялык билимге ээ болбостон, агай эжелердин жетектөөсү менен жумасына бир жолу курулуш объектилерине барышып, курулуш жумуштарынын технологиясы, курулушта колдонулчу машина механизмдер, жабдуулар, курулуш материалдары, конструкциялар менен таанышышат. Курулуш объектилеринде аткарылып жаткан курулуш жумуштарына кол кабыш кылышып, жумуштарды аткарууну өздөштүрүшөт. Айрым студенттер бош убактыларында курулуш жүрүп жаткан объектилеринде иштешип, өз көндүмдөрүн арттырып да келишет. Мындай ыкма келечектеги курулуш адистери үчүн чоң практика болуп саналат, алардын иш орундары менен камсыз болушуна өбөлгө түзөт. Окуу жайыбыздын окуу материалдык базасы замандын талабына жараша улам жаңыртылып, кеңейтилип турат. Башкача айтканда, окуп жаткан жерибиздин курулуштарына биздин бөлүмдүн студенттери тикелей катышып, андан дагы курулуш иштери боюнча өз көндүмдөрүн улам жогорку деңгээлге көтөрө алышат. Агай эжелердин демилгелери менен Кыргызстандагы чоң чоң курулуш компанияларынын жетекчилери, курулуш инженерлери, долбоорлоо институттарынын адистери менен байма бай жолугушуулар, пикир алмашуулар өткөрүлүп турат. Мындай иш чаралар келечектеги куруучулардын ой чабытын өстүрүп, өлкөбүздө курулуш тармагында болуп жаткан жаңылыктар менен таанышып, аларды кийинки иш практикасында колдонууга жакшы шарт түзөт. Бизди окутуп жаткан агай эжелерибиз жогорку квалификациялуу адистер, илимий даражаларга ээ, мамлекетибиздин көптөгөн курулуштарын иштеп дасыккан, курулушту уюштурууну жакшы билген, сабактарды жогорку деңгээлде түшүндүрө алган мугалимдер. Агай эжелер бизге курулуш материалдарынын түрлөрүн, алардын касиеттерин, колдонуу чөйрөлөрүн үйрөтүшөт, курулуш технологиялары менен тааныштырышат, курулуштагы колдонуучу заманбап машина механизмдерди айтып беришет, курулушту кантип натыйжалуу уюштурушту, ал курулуш объекттерин пайдаланышкан адамдарга ыңгайлуу куруп беришти үйрөтүшөт. Биздин кесиптик жогорку мектепте билим алып чыккан адистер Кыргызстанда, Түркияда көптөгөн курулуш компанияларында, фирмаларда эмгектенип жүрүшөт. Сабак кыргыз жана түрк тилдеринде өтүлгөндүктөн, студенттер түрк тилин жогорку деңгээлде өздөштүрүшүп, Түркиянын баардык аймактарында жумуш орун таба алышат. Биздин жогорку мектептин дагы бир артыкчылыгы катары Кыргыз Республикасындагы эне тилинде курулуш жаатында билим берген жалгыз окуу жайы. Анын негизинде биздин бүтүрүүчүлөр мамлекетибизде курулуш тармагын кыргызча сүйлөтө баштагандардын башатында турушат. Курулуш тармагы адамдардын, коомдун жашоосунда эң керектүү тармактардан болгондуктан, курулуш программасында билим алуу биз, студенттер үчүн чоң сыймык. Курулуш өндүрүшү биздин Кыргызстанда дагы жакшы темп менен өнүгүүдө, мындан ары дагы өнүгүшү күтүлүүдө. Өлкөбүздүн экономикасы өсүп, өнөр жай, деги эле өндүрүш өсүү жолуна түшсө, курулушка болгон муктаждык мындан ары дагы артат деген ойдобуз. Ошондуктан жакшы билимдүү адистер курулуш өндүрүшүндө өз ордун табышат, жумушсуз калышпайт. Биздин кесиптик жогорку мектепти бүтүрүшкөндөр курулуш объекттерин долбоорлоо, тикелей курулуш жүргүзүү, мурун курулган имарат, курулмаларды техникалык тейлөө жаатында эмгектене алышат. Биз, Кыргыз Түрк Манас университетинин студенттери, Орто Азия чөлкөмүндөгү эң алдыңкы окуу жайларынын бири болуп саналган ушул университетти тандаганыбызга сыймыктанабыз. Анын ичинде курулуш жаатында билим алып жатканыбызды канааттануу менен айта алабыз. Ошондуктан келечек кесибин тандоо алдында тургандарга биздин Манас атабыз атындагы университетти, анын ичинен кесиптик жогорку мектептин курулуш программасын тандоого чакырабыз.